Менин аялым бир туугандарынын тилине кирип, ажырашам деп жатат. Ушуга жакшы дуба кылып коесузбу? Мен жашайм деп атам. Эки кызым бар, үчүнчүсү боюнда бар. Рахмат, дейт. Бул жерде аял мастураттар жок, бирок ошолорго жеткирип айтып барып жаздыргыла, жеткиргиле. Аял киши турмушка чыккандан кийин анын эң жакын адамы күйөөсү болот. Атасы менен күйөөсү таразага түшүп калса, күйөөсү басып түшүш керек. Ошон үчүн үйдөгү агалар, аталар, кыздарыңар күйөөгө тийгенде күйөө ук дешиңер керек. Күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр деген сөз ошол кызына үлгү бериш үчүн, сен эмес, мен дагы сыйлайм сенин күйөөңү деген сөз. Ошон үчүн кыз киши турмушка чыкканда, чыккан кыз чийинден тышкары эжесинин, сиңдисинин, атасынын, акасынын сөзүн укпайт, эринин сөзүн угат. Никеси ошого байланыптыр. Ошондой Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: эгерде аял кишиге Аллах Тааладан башкага сажда кылуу мүмкүн болгондо, аялдарга күйөөлөргө сажда кылганга буйрук берет элем дейт. Бирок анда буйрук жок. Ошон үчүн кыздарды айтпаш дебеш керек. Атасы ага эр болуп бере албаса, акасы эр болуп бере албаса, үч баласы менен баса тамак казанына бир табак аш салып бере албайт. Ошо ажыраш дегендердин баардыгы алар жөн эле сүйлөп алат. Ошон үчүн айткыла, кыздарыңар бар турмушка чыгып кеткендер, келип туруп жана үйдөгү келинге эме кылат, чоңдук, кожоюндук кылат кайнэже болуп. Кызым, жөн келип, жөн кет деп айтыш керек. Анан биздин ушу элде, Орто Азияда ушундай, келинди кор кылып беребиз. Баарыбызда келин бар. Келин сенин тукумуң улай турган адам, анын курсагы ток болуш керек. Сенин келиниң кырмычык жейт тамактын артында калганын, сенин келиниң уктабайт, сенин келиниң ушу кул болуш керек да. Келин алганда кул алгандай көрөт бизди. Жок, андай эмес, тууганым, ал зулумдук. Анан ошого сенин балдарың кичинекей чала бул туулуп калат, айтасың, бул жаман туйт экен деп. Өзүң баккан жоксуң аны, каназ болуп кеткен. Аялыма үч талак бердим элем, азыр кайра жашап атам дейт. Бир балам бар, ушул суроого толук менен жооп берип коюңузду суранам. Үч талак түшкөн же түшпөгөн болушу мүмкүн. Бирок ага жооп бериш үчүн толугу менен аялы менен күйөө чогуу келсе, экөөнү сураш керек, андан кийин жооп айтылат. Азыр мен бул жерден кантип билем? Балким түшкөндүр, балким түшпөгөндүр. Берилген талактын баардыгы эле түшө бербейт. Сураш керек, аны териштириш керек. Түшсө жолу жок. Түшпөгөн болсо, анда дагы айтабыз маселесин. Бирок ошону так үч талак айтса эле түшүп калат, анда молдо болуп эмне кереги бар? Айт, жазып коебуз, болду. Үч талак айтса түшүптүр деп эле. Жок. Ошол айтылган үч талак түштүбү, түшпөдүбү, кандай болду, эмне болду? Ошонун баарын изилдеш илим, ошондой илим. Үч талак айтса үч талак түшүптүр, башка жерге тийип чыгыш керек дегенди любой адам жаттап алат. Анда тоту кушка даже магнитофонго жаздырып бияка илип коебуз, бирөө келип басып талак маселе сурап алайын дейт. Аны баары айта берет. Ошол талак маселе түштүбү, түшпөдүбү териштириш керек. Никеси барбы, жок териштириш керек. Акырында талак түшүптүр же түшпөптүр, же мынчасы түшүптүр, же мындай экен деп ошого жараша жооп кетет. Бул ошол эң оор илимдин бири ошол. Жанагы молдолордун тайгаланган жери мына ушул жерде, урматтуу бир тууганым. Түшүнүктүүбү? Мен аялым менен талак бербей эле ажырашкам көп болду. Ал турмуш курган же талак бериш керек беле? Ушул нерсе мени кыйнап келет, устаз, дейт. Ажырашканда кантип ажырашкансың? Балким кет, жашабайм дегендирсиң, балким сен дагы ынтымактуу бол, мен дагы ынтымактуу болоюн, сен дагы бакытыңды тап, мен дагы бактымды табайын десе, бир талак байын түшөт. Анан жөн эле тылтында таарынып кетип калып, сен күтүп жүрсөң эрге тийип кетсе, анда жашоо аныкы зына болот. Азыр аялың башка жерге тийип кетип зына кылгандыгы үчүн сен дагы күнөөкөрсүң. Анткени сен аялыңа апарып бирөөгө тосуп берип атасың, ма, муну менен зына кыл деп. Сенин никең да ал катын. Кээ бирөө бар, мен ажырашып кеттим, мен ага талак бербейм, мен катын алып ала берем дейт. Сен өзүңчө аны эрге бергизбейм дейсиң. Ал зына кылса, сен тең шерик жооп бересиң. Аны билиш керек. Эгер башка күйөөгө тийип кетсе, эми деле талак берип коюңуз, анан идда чыккандан кийин кайра никесин жаңыртып алсын деген.